Үйлөнүптүр. Ушундай жоруктан сулуу кыз үйлөнүп келип, анан базардан кой сойдуруп келип, этти бышыр десе, жаңы келин эт бышырганды билбейт экен. Эт бышырганды билбейт экен. Анан бала машинеге түштү, алып барып кайнатага алып барып бериптир. Кызыңар эт бышырганды билбейт экен. Эт бышырганды, тартканды, жиликтегенди, беш бармак кылганды, сүзгөндү үйрөтүп койгула, 3 айдан алып кетем дептир. Э деп аты кайната макул дептир. 3 айдан кийин үйрөтүп кой. 3 айдан келсе, айтыптыр: кызга үйрөттүк, эт тартканды билет, эт сүзгөндү билет, эзилтип жибербейт, катты кылып койбойт, жилик тартканды үйрөндү, баардыгын билди. Бирок күйөө бала келип калыпсыз. Күйөө балам пайгамбарым сыйлаптыр, эчте бир кочкор турат, ушуну муздап берсеңиз, жиликтеп берсеңиз, кызым бышырып берсе сизге десе, мен сойгонду билбейм дептир. Сен сойгонду билбесең, анан бышырганды башыңа тарткансыңбы?